Абубакир, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы. Жалал Абадтан жакшы келип алдыңарбы? Аха. Бул жолу кандай даярдык менен келдиңер? Даярдык жакшы эле, буюрса. Кудайга шүгүр, э? Кудайга шүгүр. Аха. Аттарчы? Аттар деле жакшы, буюрса. Аха. Аттарды буга чейин айтып калдың. Ооба, Шахтердун аттары. Шахтердун аттары, Достуктан эки ат бар. Анда жакшы эле, күчтүү келипсиңер да, буюрса, э? Буюрса, аттар жакшы, балдардын деле жарымы жакшы, жарымы ушу айылдагы балдар, айылда чаап жүргөн балдар жарымы, жарымы кичине лига көргөн балдар. Эшмурат бар, капитан ошол. Жакшы. Өткөн жолу баягы чоңдору жеңилип калып, бир аз мындай башкача намыстанып келген окшойсуңар. Бул жолу аттарды жакшыларын чогултуп. Буюрса, ойнойлу деп келдик, эми болушунча аракет кылайлы, колдон келишинче тытынайлы деп келдик. Аха. Бул жолу силердин баягы тайпа дагы күчтүү экен. Жалал Абад, Ош, Талас бир тайпага түшүп калыпсыңар. Ооба, тайпа күчтүү болуп калды. Эми Кудайдын буйруганы, колдон келишинче аракет кылабыз, калганы Алладан. Эми буюрса, Аллахтын каалаганы менен ошол. Башка командаларды, башка областтардын жигиттерин да көрүп атасыңар да, э? Ооба, башка областтар, бүт областтар жакшы даярданып келиптир. Көл менен Оштун оюну кызып атат баягытан бери. Аябай жакшы келишиптир, Ош деле жакшы келиптир, бүт баары жакшы. Баягы чоңдорго караганда бул оюн аябай кызыктуу өтчүдөй болуп атат. Ошондой болуп атат. Бүт командалар жакшы келип, кызык оюн, кызыктуу оюндар болот, буюрса. Аттары дагы, жигиттери дагы, э? Ооба, аттары, жигиттер жакшы келди, буюрса. Жалал Абад канча убакыт мурун чогулуп, сүйлөшүп, бул аттарды тандап, жигиттерди тандап баштадыңар? Канча десем, бир келишибизден 3-4 күн мурун чогулдук да. Аха. Жалал Абадтан бир тренировка кылдыңарбы? Бир тренировка, жаш балдарды көрдүк, почти тренировка кылдык десек болот. Бир тренировка жарым балдар кылды десек болот, жарымы кылган жок. Жакшы. Силерди жетектеп келген агаларыңар, спонсорлоруңарга эмне айтасыңар? Алла ыраазы болсун, чындыгында мени Аллахым ыраазы болсун, ошо бизди жетектеп келген Карим акага, Кыял акага, бүт бизге салым кошуп аткан, бизге форма тиктирип, бизди жетектеп, бизге салым кошуп аткан ар бир байкелерибизден Аллахым ыраазы болсун, чоң рахмат. Жакшы. Формаңар да сонун экен, марал формасы экен, э? Ооба. Ийгилик анда. Чоң рахмат. Жакшы оюн болду, лидер күчтүү экен, аябай жакшы даярданды. Күчтүү болгондо жигиттерби, аттарыбы? Аттары да, жигиттери да, лигада чалып жүргөн балдар да, высший лигада. Мен биринчи жолу чалып атам, мисалы, бул оюнгачы, командалык оюнгачы. Чоң оюнга, э? Чоң оюн, лига. Мындай артыкчылыктарын айтып бергилечи. Артыкчылыктар: защитасы күчтүү экен, чабуучулары мыкты экен, Айдардан, Айтегин деген жакшы оюн болду. Өзгөчө Талас командасынын оюнчуларынын арасынан кимдин оюну өзгөчө жакты сизге? Баары эле мыкты экен, тегиз эле. Тегиз эле. Тегиз эле мыкты экен. Аттарынан? Жекеме жеке аттары мыкты экен. Негизи эле баягы Таласта жекеме жекенин аттары мыкты деп коет го, буга кандай дейсиз? Кошулам ошого. Кошуласызбы, э? Формаңыз жакты бирок.